Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Тез Жарыя каналы сиздерге бүгүн 24-сентябрда Ош Чапалак унаа базарындагы болгондо дагы жүк ташуучу унаалардын түрү: грузово-пассажирный Спринтер, КамАЗ, Гигант, айтор, оор жүк ташуучу унаалар. Жүк ташуучу унаалардын баасын сиздер менен чогуу биргеликте билели. Анда эмесе бир катар тартып кете берейин. Могул Гигант дагы сатылат экен, бирок баасын жазбаптыр. Чыгарылган жылы 90 экен, 2,9 дейт, дизель мотор экен. Телефон номерлерин жазып коюптур. Бир сыйра монтип тартып көргөзүп коеюн. Двухколесный экен, көрдүңүздөр. Баасын жазбаптыр. Ал эми бул КамАЗ, бортовой КамАЗ чоң экен, мына үстүндө да наращивкасы бийиктен экен. Срочно сатылат дейт. 84-жылкы экен, 700 000 сом дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Жаккан болсо же болбосо баасы кызыктырган болсо, телефон номерлерине байланыша бересиздер. Бир катар тартып сиздерге кете берейин. Мына ушундай эле Атего, сиздер билген, жөнөкөй эле будкасы менен, артында спальный бар. 19 000 доллар дейт. 98-жылкы экен. Телефон номерлерин көрүп турасыздар. 4:3 объем. Бортовой дагы бир КамАЗ. Бунун баасы жазылган эмес окшойт, телефон номерлерин эле жазып коюптур. 71 менен башталат экен, 48, 60 жана ошондой эле 07 номерине байланышат экенсиздер. 00 экен, адашып жазып коюптур. 87-жылкы. А бул жактан дагы бир Kia Atego, жөнөкөй эле Atego деген, Mercedes Atego сатылат дейт. 2008 экен. Телефон номерлери турат. Жакса, байланышасыздар. Баасы канча болду экен, ага? 15 000 доллар деп атат. 15 000 долларбы? Жөнөкөй эле будка. 15 000 доллар экен. Mercedes Atego 816дан. Жакса, байланышасыздар телефон номерлери. Биз болсо бул жактан сапок өтөлү. Бул сапокту да карап көрүңүздөр. Жылы 87, 2,9. Баасы болсо 220 000 дейт. Жогоруда бизден сапок сураган агалар, байкелер бар. Сиздерге сунуштайм. Карап көрүңүздөр. Жакса, телефон номерлерине чалып, байланыш ала бересиздер. А бул жактан дагы карайлы. Грузовой пассажирный дагы бир. 2001 жылы, 2,7. 900 000 дейт. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Айландырып тарт, тигиндей тарт, мындай тарт дегендерге айтып коеюн. Данныйын билсеңиздер, эгерде жаккан болсо, баасы туруктуу болсо, сиздер өзүңүздөр чалып эле байланыш ала бериңиздер. Антип мындай кыл, андай кыл деп буйрук бербестен. Кээ бир агаларыбыз ошого карап эле алып алып атышпайбы? Сиздерге да сунуштайм, ошентип эле алып алыңыздар. Буну дагы сунуштайм сиздерге. Жүк жүктөөчү унаа. 99-жылы чыгарылган, 2,9. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Кайсы канал? Mercedes 414, 14 дизель. Тез жарыя. Мына жүк жүктөгүч жагы бар бул жакта. Бул жагында адам ташыйт. Артында дагы адам салса болот, э? Мына көрдүңүздөрбү? 7 места. 7 места алып экен. Баасы канча болот бунун? 1 250 000. 1 250 000 дейт. Карап көрүңүздөр. Баасы туура келсе аласыздар. А муну дагы көрүңүздөр. Муссо мотор, 95-жылы чыгарылган, 2,9. Муссо коробка, Муссо мотор дейт. 750 000 экен. 910 литр расход кылат. 5 тонна. 5 тонна жүккө отвечаю дейт бул агабыз. Я мына борттун узундугу канча? 4,30. 4,30га 2,40. 2,20. 4,30га 2,20 экен. Ички салондорун көрдүңүздөр. Кеми барбы? Сүйлөшөбүз дейт. Эмнеге? Жеңил машиналарга алмашабыз дейт. А буларды дагы карап көрүңүздөр. Вариантка бар дейт бул дагы. 96 экен жылы. 220 000 дейт. Телефон номерлери турат, а. Карап көрөсүздөр. Жакса, байланышасыздар муну дагы. Дагы бир Мерседес Гигант. Пассажирный десе болот. Жети месталуу. Адам салып алса да болот, арткысына жаткып кете турган атайын спальняга кадап койсо да болот, ал эми артка жүк жүктөйт. 650 000 дейт. 91-жылкы экен. Мына Гиганттын баасын жазбаптыр. Данныйларын көргөзүп коеюн. 98 жылы. Мерседес Сапог маршрутка 92 2 4. Баасы канча мунун, ага? 300. Линия барбы? 300 000 экен. Көрдүңүздөрбү? Жакшы аласыздар. Сатылдыбы? Тура туруң ана. Бир минут, брат. Туттум. Срочно сатылат дейт. Бул жерде жазылып турат данныйлары. 90 жылдык экен. Ценасы 650 000 дейт. 90-жылкы, объем 6. Срочно сатылат экен. Срочно сатылат дейт. Узундугу канча мунун? 6,70ке 3, а? Турасы. 6,70ке 3 экен. Я мынау газбы? Алды кайдан? Мына көрдүңүздөр да, жүрүп турганын көрдүңүздөр. Салондун ичи дагы кызыл. Мына көрдүңүздөр, э? 650 000 дейт. Байланышып жакшы алып коюңуздар. Орто аябагандай узун экен. Канча тонна көтөрөт? 10. 10. 10 тонна көтөрөт экен, мына көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышып аласыздар. Тартып чыгара беребиз, эгерде баасын жазып койсоңуздар эле. Уялбай, тартынбай айтсаңыздар эле. Булардын баасы жазылып атыр, өтүп кетебиз. Мына бортовой КАМАЗды өткөндө деле чыгарган элем, бирок ушинтсе да көрүңүздөр, 92-жылкы. 600 000 дейт. Өткөнкү чыгарылышта да тартып кеткем. Көрсөңүздөр болот. Портерлерди тартпайсыңбы дегендер, портерлерди чыгарып койдум уже. Портер бирлерди. Бул жактан спринтерлерди уруп кет, спринтерлерди тартып кетели. Тез серия. 2001, 29. Телефон номерлери турат. Бул жакта. Канча место ал ага? Салам алейкум. 17 место. 17 место экен. Мынакей. Баасы канча болот бунун? 780 адам. Линияда барбы? Линияда жок. 780 000 дейт. Баардыгы таза дейт. Карап көрүңүздөр, жакса аласыздар. Жаңыдан маршруткага чыгам дегендер болсо, сунуштайбыз. Мынау сапог дагы бирөө. Өткөндө дагы сураган агаларыбызга 90-жылкы 250 000ге. Көрдүңүздөрбү? Сапогко кызыккандар чала бериңиздер ушуга. Булардын баасы жазбаптыр да. Баасын жазбагандарды тартпай эле кой деп көпчүлүк айтып атышат. Ошон үчүн сураныштарга, айткан нерселерге көбүрөөк басым жасайбыз. Атегону тартып кетеличи, Мерседес Атего 99. Жөнөкөй эле будка болсо керек бул. Будка экен жөнөкөй эле, а? Баасы канча болот? 17 000 доллар, кеми бар. 17 000 долларбы? 17 000 доллар экен. Кеми бар дейт. Мына көрдүңүздөр, э? Мунун дагы баасын жазбаптыр. Мынау будкалуу болгон гигантты көрөлүчү, 815 экен. Дизель. 98-жылкы экен. 15 000 доллар дейт. 90-жылкы экен бул. Срочно сатылат дейт. Көрөсүздөр. Салам алейкум, ага, кандайсыз? Жакшысызбы? Амансызбы? Баасы канча мунун? 13 000 долларбы? 13 000 доллар дейт. Холодильникпи же жөнөкөй эле будкабы? Термобудка. Термобудка, кандайсың? Салам алейкум, амансызбы, жакшысызбы? Мен тартпа. Болду, ооба, тартып койдум, болду. Номурун эле тартып кой. Номурун. Баасы боло турганы канча, ага? Болуш 13 да. Болуш 13пү? 13 000 доллар экен болуш. Көрүңүздөр, жакшы, телефон номерлерине чалып, байланыш ала бересиздер. Свежий Бриган дейт, 2004 экен, 19 000 доллар, 4x3. Болуш ушулбу же кеми бар? Бага, кеми бар да? Болуш эле. А, болушу. Мына холодильник же жөнөкөй эле будка кош? А, жөнөкөй эле. А, тент экен, а, жөнөкөй, э. Көрдүңүздөр, кызыккандар, Kia Atego, Mercedes Atego кызыккандар карап көрүңүздөр. Кандай дейсиз? 818ден экен бул. Жакса, байланыша бересиздер. Бул жакка өтө элем секин секинден карап. Мынау Гигант канча дейт? 2002, 4x3, 900 000 дейт баасы. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Кимден экен ээси? Ээси уктап атыптыр, мейли, ойготпой эле коелу, кете берели. Баасын көрдүңүздөр, негизгиси жазып коюптур, чалып ала бересиздер. Ассалам алейкум. Тез жарыя. Бул жактан дагы мыналарды көрө берели. Мына сапог канча экен? Сапогтукун жазбаптыр да. Сапогтукун жазып койгондо жакшы болмок. 89. Мына механика экен бул. Телефон номерлери жазылып турат. 2004 дейт жылы, Mercedes Benz. 815 экен, дизель. Гигант. Баасы канча болот? Баасы канча болот, ага, боло турганы? 1 миллион. 1 миллионбу? Тоголок 1 миллион дейт. Көрдүңүздөр. Канча экен, ага? Кузов пассажирни көрүп коелу. Кичинекей кылып жазып коюптур. Жылы 2000 экен. 950 000 дейт. Вариант жок дейт. Көрдүңүздөр, э? Yana bitta olaylik, o'tgan safargidan. Канча экен бул? Bilmayman. 750 000би? 2003 экен. 2 2. Тез жарыя. Канча орунду? 13 местабы? Линияда барбы, жокпу? А, садикте, детскийби? А, жаш балдарды гана ташыйт экен. Баасы канча боло турган? 750 деп атасыз. Моторлору стоитпи? Моторлар жакшы. Айтылган баасына стоит экен. Карап көрөсүздөр. Заводской пассажир. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир унааны тарта кетели. 96 жылы. 2.9 TDI, коробка механика, билесиздер. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Ал эми сырткы көрүнүшүн тартып коеюн. Мына Mercedes. Салонун бир сыйра тартып коеюн. Айнек көтөргүчтөрү простой, жөнөкөй эле мындай. Абалы жакшы. Ал эми сырткы могул жүк жүктөөчү жайы атайын жасалган. Узундугу канча мунун? Узундугу канча мунун? 4.70ке 2.40пы же 2.20бы? 2.10 экен. 4.70ке 2.10 экен. Көрүңүздөр. Эгерде баа сиздерге туура келсе, аласыздар. Канча тонна көтөрөт? 5 тоннага жооп берет экен. Кыргыз эми канча тонна болсо эми жүктөй берет го. Ала берип иштете бересиздер. Келишим баада. Баасы келишим баада дейт. Боло турган баасын айтып коюң. 800 кем бар. 800 кеми бар дейт. Инсап бар бизде. Карап көрүңүздөр. 10 деп. 800 миңден дагы түшүп берсе керек. Жакшылап байланышып, чалып сүйлөшүңүздөр, колду кармап дегендей. Урматтуу Тез жарыя каналынын көрүүчүлөрү, дагы бир Спринтерди сиздерге жарыя кылып коелу. 2005, 2.2, 9-10 литр расход кылат дейт. Коробкасы механика. Телефон номерлери болсо жазылып турат бул жакта. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн. Эми ичине кадам таштайлы. Бул жактан азыр ээси ачсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, көрүңүздөрчү, ичи аябай кандай таза. Ой, ой, бул маршруткага ылайыктуу го. Кээ бир сөздөр калат айтылып жатса, өткөнкүгө караганда капа болбойсуздар, анткени кичине грипп болуп калыптыр. Ошол грипп болуп калганыма байланыштуу үндөр да калат болуп чыгып атат. Мына, бул жака жүк койгучтар дагы жайында экен эки жактан. Артында местолору сонун. Жалпы канча место? 19 место экен. Маршруткага алыңыздар дагы, шаардын ичинде иштетиңиздер. Аябай кандай таза, тыккан экен. Же болбосо заказга чыксаңыздар болот. Шеринелерге, отуруштарга, башка нерселерге, жакшылыктарга. Мисалы үчүн, ал жак бул жактан аалымдарыбыз келет. Ошого карата студенттер, окуучуларды ташыңыздар. Ошентип деле тирлик кылса болот. Сөзсүз Россияга барыш эмес. Өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөргө жараша кылып пайдаланыңыздар. Атайын категориясын бастырып алыңыздар дагы, правага окуп туруп мине бериңиздер. Эми айтканга оңой. Бирок жасап тирлик кылыш бул дагы адамдын өзүнүн чеберчилиги да, урматтуу көрөрмандар. Мен силерге сунуштайм. Жакшы аласыздар. Баасын канча дедиңиз? Баасы 750. 750 000 дейт. 750 000ди шытыр санап туруп алып кетиңиздер. Эми шытыр санап албасаңыздар дагы, аракет кылып сүйлөшүп аласыздар деген ойдомун. Урматтуу көрөрмандар, Сидай эки мотор, дагы бир грузовой пассажирный десе да болот, Спринтер. Мына, чыгарылган жылы 2005, телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Мен силерге көргөзүп коеюн. Жакшы байланышып аласыздар. Бул жерден дагы жакшыраак кылып көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп кетейин. Эми мына, капотту эми жапты. Жана колум бош эмес болчу да. Эми көргөзүп коеюн. Телефон номерлери жакшылап көрүнүп турат сиздерге. 2 2, ходовойлору жайында, мотору дагы сонун. Документинде холодильник деп жазылган, бирок аябай кандай сонун. Азыр холодильниги жок экен. Эгерде алсаңыздар, өкүнбөйсүздөр. Мына, сырткы көрүнүшүнөн бери тартып коеюн. Сонун, мыкты деңгээлде. Карап көрүңүздөр. Жакшы деңгээлде, жакса аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, ушинтип тегерентип же болбосо бир учурда тартып калган учурларда кээ бириңиздер айтып калат экенсиздер. Сен акча алганың үчүн мынтип тартып атасың, тигиндей мындай деп. Аларга көңүл бурбай элем. Ит үрө берет, кербен жүрө берет дейт. Бирок бир нерсени айтып коеюн. Элдин кызматында болгон үчүн бергендикин алабыз, бербегендики мен сурабайм. Оозуңа такап же болбосо бер деп айтпайм. Болгонун тартып чыгарабыз. Бул Тез Жарыя каналы элдин кызматында болот. Буюрса, жалпыңыздарга жети областка чейин кызмат кылабыз деген ойлорубуз бар келечекте. Азыр секин-секинден өнүп өсүп атабыз, урматтуу көрөрмандар. Сиздерге бүгүн грузовой пассажирный, Спринтер, жалпы жүк ташуучу унаалардын түрлөрү менен бааларын кандай болуп жатканын 24-сентябрга карата чыгарылышта айтып бердим. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Аман болуңуздар. Тез Жарыя каналы.